Ушул жерде жашоочулар, мен ошолор керек. Мага спектакльдин кереги жок. Мага ушул эл керек. Жасалма жолугушуу кылсаңар, капа болосуңар. Эмнеден коркосуңар? Элди, наоборот, чогултуш керек, эл менен сүйлөшүш керек, ушулардын проблемасын билиш керек, ушулардын проблемасын чечиш керек. Мен атайын мына бүгүн таңга маалдан бери ушул жүрөмүн, эл менен жолугам. А силер болсо биз элди жолуктурбайсыңар. Келгиле, келе, келиңиз. Келиңиз. Келсин мына элдер, кара. Мына элдер, мына. Мына эл кирейин. Кара, элди киргизбейсиңер. Жолуктурбайсыңар. Бул жерде төрт адамды коюп коюпсуңар. Андай болбош керек. Мисалы, элдерди мен алдыма тоспогула. Карасаң, мына элдерди киргизбей, бу жерге тоспой, төрт адам чогултуп коюпсуң. Эл менен жолугушканы келдим да бул жерге. Келиңиздер, мына, келиңиздер. Айнанай. Келиңиздер. Сен батыр энеке, менен батыр энем. Аллага шүгүр, чексиз, чексиз рахмат. Садыр экөөңө. Салам. Салам алейкум. Кана, келгиле. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсың? Алла ыраазы болсун. Салам алейкум. Салам алейкум. Мына эми мынаны эл десе болот. Туурабы? Туура, туура. Анда булар элдерди баягы токтоп коюп, киргизбей, мени менен учураштырбай. Типа баягы дежурство кылып кетирип берейин деп атат. Мен андайды жаман көрөм. Айтып атам, урушуп атам буларды. Андай кылбагыла. Мен атайын мына бүгүн эртең менен саат 5те тургам. Ошо ойдон ушу элге жолугайын, элдин кабар алайын, элдин проблемасын угайын деп атайын келдим. А булар болсо мени эл менен жолуктурбайт. Эптеп эле кетирип. Ладно, бул.